урматтуу туугандар, биз Кыргызстанда, биздин элибизде, өлкөдө ар дайым адатка айланып калган пикет, митингтерге байланыштуу жакында биздин министрликтин алдында полк ачтык. Полк. Бул полктун негизги иши жаз анан күз болот. Бирок эч кандай саясатка тиешеси жок мунун туугандар. Бул полктун кандай десем, дагы бир жолу айтып коеюн, эч кандай саясатка тиешеси жок. Мен азыр силердин алдыңыздарга ушул полкту мен азыр чакырам. Ренеш! Отставит! Ренеш Смирна! Строим шагом, шагом! Хрш! Раз! Раз! Раз, два, три! Раз! Раз! Выше нога! Раз! Раз, два, три! Раз! Раз, два, три! Раз! Раз, два, три! Стой! Нале! Ху! Отставь, направо! Ху! Разаков, Келесо, Хацан, команда болгондогуна бурулат. Нале! Ху! Шаг вперед, шагом! Хыш! Так. Биз урматтуу жокерлер, бизге тагылган эң негизги милдеттерибизди так жана даана аткарышыбыз керек. Ошол үчүн биз азыр элдин алдында силер менен биринчи машыгууну башташыбыз керек. Ошол үчүн Ренеш Смирна Заржем бегом. Бизге мамлекет, өкмөт ишенип берген милдеттердин бардыгын так даана аткарууга биз милдеттүүбүз. Ошон үчүн биринчи машыгуу бул Шумовая Шуганья деп аталат. Ренеш Смирна. Биринчи Шумовая Шуганья. Приготовились. Начинай! Отставит! Ай-яй-яй-яй! Разыков, келесо! Минеге бийле ватасың сен! Мындай элди алдайын деп отурам да, мына пикетке чыккандар бири бирине кошулуп бийлеп кетсе бүт тарап кетет да. Келесо, биз бул полкту элге аралашпаш үчүн түзүп атабыз. Болбойбу? Элге аралашпаш керек, наоборот, элди коркутуш керек. Шумовая Шуганья. Болбойбу? Встань на место! Командир, бул кара сулукта кулсур кыздар биреби деп атат да. Тур ордуна! Ай келесо, ай келесо. Эй, бет алдыгы, көлөм алдыгы, ушугантип сенин бетиңди жапсын, эй келесо! А бул бетти жабайын деген жок. Мына ушул жерде бунун өзүнүн
Тұр ардыңа. Тұр ардыңа. Ақай атыр. Айтам. Ей, келесі олар. Мұнда өзің өрген жары. Бер. Алма шоқың. Сеники, брат, сеники мне өзгөчө, Курбаналиев. Биз мындага көтөрбөсөк, болбойт азыр биздик опасный. Сеники өтө эле серьезный, го? Серьезныйраак көтөрүш керек, биз болбойт, нарыклар менен зор кыла турабыз, ушинтип эле ошо. Эч ким карам албай атат бизден. Булар мунундай эле жүрөт, го? Бизде кемпир чалдан бери ушундай көтөрүп жүрүшөт азыр мындай кылып. Суу барганда эм чаканы көтөрөт, мына ушундай суу барат. Кайра келет мындай. Жок, буларчы булар. Алиги пенсияга барган чалдар барго. Ошолор эм магазинди капталда ушундай кылып отурушат. Буларын өрмүрү Баткенге барбаса каяктан билет бул чек араны буларын. Биздики серьезный болуп атат азыр. Таяр туруш керек. Турордуңа. Курбаналиев. Болду ага, жарым сөзүңүздөн шуну өзбүз. Буларыңыз ким эле? Моналар менен. Булар мына менен катын калачтарды коркутат. Биздики серьезный, наркыларды коркутабыз. Пажа тажиги менен алам деп кыйкырабыз ошол жерде. Стана места. Операция Шумовая Шуганя. Приготовились. Начали! Отставить! Ай-ай-ай-ай-ай. Курбаналиев! Мен сага ошон үчүн айттым да, сигарет чекпей ордуга нас таша десем боло койгон. Тур ордуган Разаков! Тур! Жолдаш командир! Разаковду полктун катарына чыгарыш керек. Неге? Анын үстүнө полкко келген паяктардын 70%ын жеп атат да. Полктун качып кала турган болсо, мынандай болуп артта кала берип, бул полкту уяктылат да го. Молдобаев, бизге как раз Разыковго окшогон маңыроолор да керек. Неге? Себеби элдин арасына барып, кача турган, артка кайта турган момент болуп калса, эл как раз буларга алаксып калат дагы. Полк жаракат алгандан бир топ оолак болот. Разыков. Ондо бул бизде навсяк случай эле жүрөт экен да. Курбаналиев, микрофонго. Эми үчүн сен ТТК түшкөн жоксуң? Уай, бизде чек арадан ары өткөнгө болбойт да. Өзүбүз эми зорго турабыз чек аранын кырыда ошолор менен мына ушундай кылып. Алар целый дюйзя келип алган. Биз бир автобус отурабыз ушундай. Тур ордуңа. Разыков. Разыков, микрофонго. Жүдө майда басат экен да мына. Разыков, келесо. Неге тетиң элди аралап кетип атасың, а? Өзүң айттың го Шуганья кыл деп. Ал ошол жака чейин кетип каласың. Мына карапайым элдин эмне күнөө, мен балкондо ордуу Шуганья кылайын деп кеттим эле. Тур ордуңа. Туру кыласың. Ошон биринчи ошо катталарды коркутуш керек. Рынеш. Сырна. Экинчи машыгы. Бул ташбака.
Ренес Свира. Начинай, Ташбака. Молодцы, молодцы, отставят. Эмэ, командир, мына ташбака кылганда мына Османовду арка кала коялым, Өмүрбекти. Ташбака окшобойт, каскандырга окшоп калат экен. Ренес Свирна, автоматчан кишини эмне дейт Османов? Автоматчан кишини эмне дейт Молдобаев? Террорист. Эмнеге террорист? Террорист автоматы жок да болушу мүмкүн. Келеса. Алар бирөө болушу мүмкүн, 11 болуп калышы мүмкүн, ар түрлүү болот. Разговора. Разговор келбеди бүгүн. Автоматчан кишини эмне дейт Жантөрөев? Революционер. Эмнеге? Революционердин баардык автомат кармап жүрөт да. Автомат ак үйдө кармалды. Жок, 7 апрелде көрдүм эле. Бүт автоматчан жүрдүк го. Разговору анда айтылбайт. Автоматчан кишини эмне дейт Курбаналиев? Баткенчи. Эмнеге? Командир, бизде бүт автомат көтөрүп жүрөсүң болбойт о жерде. Бизде о 70ге чыккан чалдан баштап 7 жашар бала чыгын автомат көтөрүп жүрөбүз. Чек арада турабыз да күндө кирип келип ачанын аркылар. Шомолда таяр туруп басып жүгөрүш керек болот ошондо. Наме автоматчан кишини эмне дейсиз Разаков? Прапорщик. Автоматчан кишини эмне дейбиз Кудайбергенов? Жасаңай. Молодец. Молодец Кудайбергенов. Молодец. Молодец Кудайбергенов. Кудайбергенов. Бир гана ушул суроого Кудайбергенов гана жооп берди. Эй, келесоолор, айткан сөз кулагыңарга кирбесе, эшектин мээсин жеген көкмөө болсоңор, мына мага окшоп жазып алгыла. Ак үйдүн тегереги эмне үчүн темир менен тозулган Молдобаев? Мал сал кирип кетпеси десе. Келеса. Шаардын тең ортосунда кайсы мал кирет? Эмне үчүн ак үйдүн айланасы темир менен корголгон Кудайбергенов? Ичинен чыгып кетпесин деген го. Качып кетпесин деди да. Качып кетип атпай постоянно. Ким качып кетип атат? Ичиндегилер да. Жан тосуп турайын деп атпайсы. Ооба, малга багында чөп бербесең качат. Эмин үчүн темир менен тозулган Разаков? Чегара тосулат да мына Кыргызстан чегарасы. Молодец! Уже соображаешь! Кыргызстандын чегарасы ошентип тосулуш керек. Ошер элеби? А? Айтып коен анда мен азыр. Сатырова! О, Баткен Кыргызстанга карабайт экен бу. Айтың ооба, кәрім обамдар бәрі оңар чыққыла, әлімаш обамдар бәріңер чыққыла. Кәлтак, кәсәк бәрі оқты, қолға қармап, өзіміз тосып жоқ, бойт ояқты.
Kolgorgay nime tiyse? Nime? Oy penşak, senşaklar, bar yoktan çıkıvergile. Aksakallar da edin çarapçalarını kurçutsun. Çarapça... Ne çarapçam? Maki, maki. Komandır sıra odatta mine de çarapçaldı bunlar. Maki de itler eken. Şu özümüz kurbasak bu oydu, karavaydı eken al. Kurban Alif! Maile. Razgabara! Kırgızistan'ın çayalası tozulup durat. Narcağına biz sayasatka giyinik iş beymiş. Abize anıra yolu açı durat. Röneş! Sıra! Bizdin deviz topolonuna topolonun. Mineken? Topolonuna topolonun. Bizdin maksat Ağüydü korga. Mineken? Ağüydü korga. Bizdin tilek ar bir topolondan soğalı. Mineken? Ar bir topolondan soğalı. Bizdin ırımız Ananayın. Namaste, strem şagam. Speste şagam, harş namaste. Ananayın, ananayın. Atabak şagam uydun, boso bosun. Aşkın ödere dört yılga, boşo bosun. Tört yılga sonra yaradan, şaylo bolot. Endi boso, boşo bolsun. Endi boso. Ümit kalıp ağıydı aylan bastan. Bilim öldü uçağa. Hurra! Rönüş! Sıra! Napırra! Sıram şakım, spesle şakım. Hırş! Ananayın! Ananayın! Ananayın.